Эжеке, эме, директор кыздарыбызды жолук салбай келгиле деп эме кылып атат, урушуп атат. Эмне кылайлы ошого? Благовещенкеде эмне деген мектепте? Гайдар мектеби. Кыздарымды мектепке чейин жолукту ороп келесиңер, мен өзүм киргиземин, жонуңарды чечип, чачыңарды байлап, анан сабакка киргизем дептир. Эме, ошондо жанагы дарбазада өзү турабы экен? Ооба, ошентип турат экен да өткөн. Эжекелер дагы оронот, оронгон эжекелерди дагы кечээ мектепке барсам, жоолугун аркадан кылып оротуп коюптур. Оронбойсуңар, жоолукту астыңардан, аркадан оронгула деп. А окуучуларды болсо жоолугуңарды чечкиле деп атат. Дарбазадан киргенде кире берет оронушуп, а именно мына школага кирип кетип атканда жоолуктарыңарды арттан кылгыла, чечкиле деп атат да. Дарбазадан кирип алгыла деп атат. Кечээ жаңжал болгон жоолук тууралуу. Бүгүн директор обязательно өзү турат да. Мен өтөм сөзсүз директорго, маселе чечилет буюрса. Сабак бүттүбү? Сабак бүттү. Бул жерде мектепте жоолукка учпай атабы сиз жакка? Ошо чечкиле деп атат. Ким айтат, ким? Аркадан байлап. Ким айтат, ким? Директор. Директор. Аты ким? Директордун, жаңы директор келди го. Эч ким чечпедиби? Каныбек чечпеди. Чечпеди, э? Чечпегиле. Чечкендер бар. Жок, чечкендер барбы? Коргоочубуз. Ооба. Карайбыз. Чечкендер барбы? Кайсы класстагылар чечти? Коркпой, жайнага чечпей эле. Эч нерсе, колунан эч нерсе келбейт. Сүйлөй берет. Кайсы эжеке? Номерин жазып ал. Кайсы агайбы? Любой кызы мен жооп берем, любой, ар бир кызга жооп берем. Чечпейт эч ким, чечтире албайт. Директорго жооп берем любой. Бар, бар жерде. 777 66 13 77. Кубаныч, адвокат Бакиров Кубаныч деп кой, адвокат же укук коргоочу. Чече албайбыз, эмне кылсаңыз кылгыла дегиле, мейли, эч нерсе кыла албайбыз. Мына ким айтса, ошо адвокат жооп берет экен дегиле, мейли, мен жооп берем любой. Номерим. А бүгүн айтпадыбы эч ким, учпадыбы эжекелер? Директор кечээ эмне деди? Директор кирип атканда эле урушуп атат. Эжеке эмне деди? Кайсы эжеке? Аркадан оройсуңар деди. Аркадан оройсуңар. Ким эжеке, аты? Мамырисакын. Эмне сабактан берет? История. Ага, директор айтыптырбы? Болду. Башка кыздарга да ошондой болдубу? Башка класстарда канча кыз оронот бул мектепте? Көп эле. Көппү? 100 кыз, э? Машалла, болду. Директор каршы болгон, э? Анан бир орус тили мугалим да каршы болгон дейт го. Орус тили мугалимдер жок, каршы болгон эмес. Саида бир нерсе дейби? Ооба, аны кайсы тилден болушун билбейм, здоровый аялым. Саида Максудова. Неме, сага ким каршы болгон? Жок, мага эмес, сегиз бала кириптир да. Ким кириптир? Директор өзү кирип, эртең гуля кылып келиш дептир. Эртең эмне кылып келиш? Гуля. Эмне кылып кел? Гуля, хвостик кылыппы? Директор айтыптырбы? Сегиз буда кыздаргабы? Сиз неме, сизге лично качан неме болду, мындай ызы чуу, талаш тартыш сиз менен болду, болбодубу? Жок, мен менен болгон жок. Келе элексиз, э? Өткөндө собрание кылган мектеп. Ата энелергеби? Анан? Ошондо айтсак, унабай койду. Эмне? Келишти жок. Ким унабай, ким конкретно? Директор. Директор Каныбек, э? Сиз бар белеңиз? Анда келген. Келгенсиз, э? Аял айткан, биздин кыздарыбыз окуйт да десе, арасынан өчүп кетпей андай арапсыңар деди. Арапсыңар деди. Аркадан кылгыла деди. Директор, э? Болду, чогулушту айтыптыр да. Болду, кызыңыз Этти да. Кызыңызга бирок сүйлөнүшө элек, э, пока? Былтыр сүйлөнгөн эле, өзүмө лично айтпады го, бирок барбаймын деп. Короче, жоош ким жоош, ошосуна карайт экен да, жоошураактары айтканын угат экен. Саламатсызбы, агай? Убактыңыз барбы, сүйлөшсөк болобу? Бар. Кабинетиңиздеби же ушул? Жок, ушул жерде неменин. Көлөкө. Утверждение кылып кетип аттым. Болду, бияк. Завуч. Көлөкөдө сүйлөшө алайын, э, бул жерде. Неме, менин атым Кубанычбек Бакиров, укук коргоочу, адвокатмын. Жалал Абадта бияк биздин неме, активист. Анан бияка кайрылуу келди эле да мектептечи, чогулушта сиз айткан экенсиз да, неме деп, жоолугуңарды чечишпегиле, бул арабтардыкы, аркага байлап келгиле, болбосо жакпаса чечип келгиле деген жокмун. Жакпаса көчүп кеткиле дегендей сөздөр айтылыптыр да. Андай болгон жок. Мен болгону гана жоолукка тыюу салган жериям жок и жооп берген жериям жок деген эле мен айттым. Өткөндө айттым. Мен айттым. Мыягыңарга салынып келгиле, аркаңарга байланып, анан чыккандан кийин салынып ала бергиле деген дедим. Мен антип, мен деле, альхамдулилля, мусулманмын да, мен деле неме кылбайм да просто. Ошондо эмнеге таянып айттыңыз ошону аркага байлагыла дегенди? Жок, эми мындай баягы укчулук неме болсун деген эле неме да. Философиябы? Кары неме эле. Жеке пикириңизби? Ооба, жеке пикир эле. Жеке мындай пикириңиз, э? Окуучулук форманы эле сактайлы деген. А бирок билим берүү мыйзам боюнча тыюу салынбайт, э? Жок, салынбайт. Тыюу салынбайт, э? Салынбайт. Тыюу салынган жери хам жок, салынбасын деген хам жери жок, салынсын Демек, деген жери жок. эжекелер жоолукка сын пикир айткан акысы барбы, жокпу? Бирок эжекелер сиздин атыңызды айтып атышыптыр күндө. Ким, кайсы эжекелер айтты? Мамыр Исаковна айтыптыр. Ким? Мамыр Исаковна тарыхтан берет, Мамыр Исаковна. Анан дагы Сайра деген эле Сайра Максутовна. Кыздар боюнчабы? Ооба. Мына мен физкультура өтөм да. Физкультура. Форма кийиш керек да, а мен мындай кантип чыгып атам буларга, мисалы? Ооба, неме, анын атайын мусульманский спортивный формалар бар, аке. Мен айтам, джинсы болсо эле кийгиле деп атам. Жок, мусульманский спортивный формалар бар, аке, анын чечилет, ал боюнча талаш жок, аке. Кийгиле деп атам. Жок, булар мына Спортивный бар экен. Келгенде баягы оронуп келген немени. Ооба, жоолук боюнча аркага байлагыла деген сөз айтылып атыптыр чогулушта. Сиз ата энелер коюң, кийип келе берсин десе да, жок, мен эч нерсени билбейм, болсо ошол жака көчүп кеткиле деп. Ошол жака барып окугула. Ошол жака барып окугула. Ким айтса, мага келсин, мен доказать этип берем. Ошончо ата эне турат да. Мен ким келсе деп, ата эне көчүп кеткиле же башка кылгыла деген жокмун. Мына жерде мен ата энелердин чогулушун ушуну менен мен бешинчи жолу өткөрүп атам. Но бирок мен болгону эле окуу формасы дегенде эле мен айтып атам, ушу аркасынан салынып келгиле, неме кылбагыла. Ага, кыздарыбыз көнбөй атат да, агай. Эми Салганга булар окуган да, эми куранды окуп. Ошо жок, ака, илгери пилгери эмес, ака, бул мектеп. Мектеп да. Мыйзам бар, ака. Жок, илгери деген ал, ака, илгери. Турсаңар, мен бир сөз. Эркек балдар келип атат, о семейныйлер, эй, юбка кийишип, кпд кийишип, этиме айланайын. Кайра келип атат? Мектепке келет. Окуйбу мектепте? Жок, ата энелерде. Ака, ата энелер демократия, каалагандай. Сиз кааласаңыз, мисалы, тамеки чегесиз, кааласаңыз, чекпей, ошондой эле маселе. Азыр сиз жетекчи экенсиз да, ошондо буга чейин факт болуптур, орун алыптыр деңиз. Анан ойлобоңуз, мисалы. Кандай факт болуптур ушу? Чогулушта айтыпсыз. Чогулушта мен айтып элекмин. Мен мына жерде ошончо ата эне турат. Мугалимдер да айтты биринчи. Мен мугалимдерди айттым, мугалимдик неме менен келгиле депчи. Анан мен, мисалы үчүн, көчүп кеткиле, көчүп кеткиле дей элекмин. Бирок аркага байлагыла деп айтыпсыз. Аркага байлагыла дедим, себеби мындай аркага байлап койсо деле болот да мусулманчылыктачы, туурабы? Анан не обязательно. Болот, бирок милдеттүү эмес да байлашка. Мен болот деген гана нерсесин айттым, үкө. Азыр мен чечип ташта, башка деген жокмун. Азыр Келгиле деп атам, келгиле, бул жерден келип мындай жакшынакай кылып эле, мындай аркага салынып отура бергиле деп атам. Мен аны чечип алып таштагыла Ошентип же мындай кылгыла деген жокмун. Анан келип алып эле силер деле мындай андай биягына таштап, биягына таштабагыла, себеби ал жерде менин деле мыйзамым жок, силердики деле. Ошо айтканыңыз деле туура эмес болуп атпайбы? Өзү мен аркасына эле салынгыла деп, Ошоңуз чечип деле таштагыла деген. Жок, ошо айтканыңыз деле туура эмес да. Чечип таштагыла деген. Ошо айтканыңыз да туура эмес да. Бияка көчүп кет, аяка көчүп кет деген деле немем жок. Ошо аркага байлагыла деген. Эми, мисалы үчүн, мен ал неме кылсам, мына ошончо ата эне, мен азыр чакырдым. Жок, майли, ака, сиз өзүңүз моюнуңузга алып атасыз, аркага байлагыла деп азыр деле талап кылат экенсиз. Жок, аркага байлап кирсе. Азыр деле талап кыласызбы ошону? Эмнени? Аркага байлап келишти азыр деле талап кыласызбы? Эми мен талап кылган жокмун, келгени келип атат, кеткени кетип атат. Жок, эмнеге ошол сөздү айтып атасыз анда? Аркага мындай салынса, Ошо өздөрү деле жүдөбөйт. Жок, жүдөгөн сиз кантип аныктайсыз? Ошону бир чечиш керек болот. Жүдөгөн, жүдөбөгөн кантип аныктайсыз? Жүдөбөгөн, жүдөбөгөн мындай неме кылсаңар, өзү баягы ысыкта тем более кыйналат. Жок, ал сиздин жеке ошентип ойлойсуз да. Каяктан келдиңиз, ошону айтып коюңузчу. Мен укук коргоочумун, эке, адвокатмын, Жалал Абадта иштейбиз. Эмне кылышыбыз керек? Мынага өткөзөбүзбү же школьный формага өткөзөбүзбү? Кандай болот? Уже чечилген маселе, агай. Школьный форма деп талап кылып атпайбы? Школьный форма менен кошо жоолук салынса, тыюу салынбайт. Бул боюнча билим берүү министрлигинен каттар келген, каттар бар экен. Бул талаш жок. Азыр прокуратурага бара турган болсок, чогуу жетелешип, тыюу сала албайсыңар дейт да, агай, мисалы. Мен тыюу салдым дей элекмин да. Сиз айтып атпайсызбы, аркага байлап келгиле деп. Аркага байлап койсом, эмнеси бар? А узундай болсо эмне? Мындай да, мусулманчылыкта, мисалы үчүн, сен деле сакалың мындай аккуратный коюп, мындай тарап неме кыл дейт да, туурабы? Аке, биз азыр мыйзам жөнүндө эле сөз болуп атат, аке. Мен ошол, ал деле мыйзам да. Жок, мыйзам жөнүндө эле сөз. Мусулманчылыктын мыйзамы да ошол. Жок, аке, мына, агай. Ошондой эле. Ошондо караңыз, сиз сөзүңүздөн кайтпай атасыз да, айткан жокмун. Аркага байлап байлап койгула. Дагы деле ошо талаптасыз. Мен талап кылган жокмун. Мен болгон. Жүдөсөңөр деген сөздү гана айттым. Анан мен көчүп кеткиле, мынтип кеткиле дей элекмин. Майли, ошондо. Мен, мисалы үчүн, азыр десеңер, азыр Жүдөгөн, жүдөбөгөн. Жок, ата энелерди топтоп берем. Ошо мен мына беш жолу ата энелерди чакырышып аттым. Азыр десеңер, азыр топтоп Жүдөй, берем. жүдөбөйбү? Болбосо саат 4кө келгиле, 2де, 3тө класстын ата энелери бар. Жүдөй, жүдөбөйбү, сиз ага эмнеге аралашасыз? Иә. Мугалимдер жүдөгөн, жүдөбөгөн аныктайбы, кандай болот? Кандай? Жүдөгөн, жүдөбөгөн. Мен аныктаган жокмун. Мен болгону гана өзүңөргө ыңгайлуу кылып кийгиле. Сиз эми жүдөгөн үчүн деп атпайсызбы, жүдөгөн үчүн. Жүдөгөн үчүн деген жокмун. Мугалим деген эми мугалим болуп келиш керек да, туурабы? Мугалим нерсеси болбойт, окуучулар. Окуучуларды айтып атат. Окуучулар. Окуучулар деле айтып атабыз, физкультурага форма кийип келгиле. Физкультурный формалар бар, агай. Каякта кийбей атат? Жок, бар да, акчасы жетпеши мүмкүн, 3000, 4000 турат ал деле. Постепенный боло турган. Постепенно болот, ооба, ал чечилет, агай. Чечилет. Ооба, физкультурадан маселе жок, атайын спортивный. Бар жогунун өзүнүн немеси бар. Бар. Ступенькасы. Ошондо, агай, акыркы сөзүңүз, ошондо аркага байланыша албайт экен да, агай? Байланыша албаса, келе берет. Келе берет, э? Анын неси бар. А эжекелерге, сүйлөнүп аткан эжелерге? Жок, аларга мен өзүм чара көрөм. Бирок мындай да, баягы кээ биркиде жүдөп, мындай буруп алып, кыйналып калат да. Ошону аккуратный кылып кое берсе, мен анын неме каршылыгым жок. Аккуратный кылып койсо, тыканыраак, э? Тыканыраак. Аны Анан мындай баягы беш алты жолук менен эмес, мындай бир жолук менен деле мындай кармаса Жок, болот. түшүн, тыканыраак деген маселе жок. Беш алты жол, эки эле жолук ашып кетсе, эки жолу салынат. Ичиндегиси чачпашы түшүп калбасын. Эле жолук болсо, эми Жок, эми угушам керек. Неме, тыканыраак. Жолуктан үн угулбайбы? Жок, айтпайсызбы? Угулбайбы? Угулбайбы жолуктан? Кечээ бирөөсү сакал койгон. Жүн, жолуктан үн угулбайбы, агай? Э, мал. Билбесеңиз, эмне айтасыз анда? Агайлар. Сиз кайсы жактан бересиз? Агайлар. Ооба, эми сиз ой ушинтип ойлойт экенсиз. Адвокат болсоң, анан суроо. Сиздин агай болсоңуз эле, бирөөнүн кыздарын асыла бересизби? Жок, асылган жокпуз. Анда эмне өзүңүз баштап атасыз? Министерстводон чечпей атат да ушундай нерселерди. Жок, эми Спец школалардан окуса макул, барып окуп атат оз комсомолдо, мисалы үчүн. Аке, Азыр бизде школа форма деп талап кылып атат. Чечкен каттары бар, видеолордо айткан, эч кандай тыюу жок деп видеолор айткан. Туура, светский деген жери бар. Биз ага неме кыла албайбыз. Кечээ бирөөсү сакал коюп алып туруп, арак ичип жүрөт. Жок. Арак ичкенде кайсы болсо, сен де сакал коюп. Биздин арак ичкен ишиңиз эмне? Жок, мен айтам да, мугалим катары. Менин ишим эмне? Кыздарга кандай байланышы бар ол арак ичкен? Алардын бизге тиешеси деле жок, башка. Ошондо эмне, сакал ичкендер баары Сен алкашпы? анда түшүндүргүн, спортивный форма кийип бересиң да мындай. Сакал койгондор алкашпы баары же эмне? Жок, ичип алып келбейсиң деп атам. Ким ичип алыптыр? Сакал коюп келди. Өзүнүн айыбы да, ошого айтпайсызбы? Кетирдим мен. Бул кыздарга кандай тиешеси бар сакал? Алар берге тиешеси жок. Ичип алганда айтып атам. Тиешеси жок. Вообще тиешеси жок берге. Анда мектепке келбей. Ака, сакал жок ичкендер көп. Мен анда сиз дагы ошондойсуз деп айта албайм да, туурабы? Уят кылып атпай, сакал. Ака, кепка кийгендер бар, арак ичет. Анда кепка кийгендер деп ошого асылыш керек. Ар ким өзү жооп берет. Министерствого чейин жооп берем мен деле. Мен 30, 40 жылдан бери иштейм. Сиз педагогсуз, агай, мыйзам 40 боюнча. жылдан бери иштейм ошол жерде. Орусча, кыргызча, өзбекче, мисалы үчүн. Майли. Эми ар ким өзүнө өзү жооп берет, ал бирөөгө бирөө жооп бербейт. Жок, биз Мен, мисалы үчүн, ага каршы эмесмин. Себеби аккуратный кылып салына берсин. Майли, агай, аккуратный боюнча биз деле айтабыз, аккуратный тыккан жүргүлө. Кээ бирлери, мисалы, кофтанын ичинен тыккан салгандар болот, кээ бирлери сыртынан. Жок, мындай да. Ар кандай да? Кофтанын ичинен салып алсак, тыкканда баягы айланып келип көзүнө же неме боло бербейт да, мынте бербейт да. Мындай эле. Анан эжеке, ал мисалы үчүн директор айтты эмес да, ол бир неме эжеке же башка бирөө айтса, именно Директор айтты деп айтып атат да. Эжекелер. Делиш керек эмес да. Мен, мисалы үчүн, айтып атам, болгону гана тыккан салынгыла. Мен салынбагыла дебейм, силердики эмес, меникинин законум жок, салбагыла деген законум жок, салынсын деген закон жок деп мен айтып атам. Бирок аркага салынсын дегенде сөз жок да. Жок, эми мен айттым, эч болбосо дедим, аркага кылып алсаңар өзүңөрдүкү неме, аны болсо келе берет эже, аны бир неме менен эле аккуратный. Бирок сиз бир айтпай, кайра кайра кайталап, эжекелер кайталай берсе, булар да коркот экен да, кыздар. Ошого келбейбиз дейт да. Бир жолу айтсаңыз, мейли экен. Мен, мисалы үчүн, мен ошо бир эле жолу айттым ошентип. Небереңизби же кичинекей бир балаңыз бар да, анан көчөдөн өтүп атса, мен өтпө деп жөн эле айтып коем, жөн элечи. Дагы бир өтсө, өтпө деп жөн эле айтып коем. Эми ал сизге мынтиши мүмкүн да, бул сүйлөй берет деп сиз өтүшүңүз мүмкүн. Бирок жаш бала ошо таасир этет. Эртең сизге барып айтып келет да, ону мен өтпө деп атат көчөдөн, мен ошол көчөдөн. Жаш балага травма болушу мүмкүн да, травма. Эгер өтпөй турган зона болсо, мен өткөрбөйм. Жок, ал өтө турган жерден эле дейм. Жок, өтө турган жер болсо деле, мен айтам, өтпө дедиби, өтпө дейм. Ооба, бул мисалы үчүн айтып атат да, ака, бирөө бирөөнүн Огородума бирөө кире берсе. Вот именно, сиз огородуна кирип атасыз да, ака. Мен огород Огородуна кирип атасыз, кирип атасыз. Мен кирген жокмун. Аркага салга деген алардын Мен огороду. кире элекмин. Алланын астында эми ушуну айтам. Мен керек болсо, ата энелерди хам топтоп келип айтам. Жок, азыр жүрүң, дамлага барайлы дагы, ошо жана сиз Жок, айтып дамлага барбайм. Огородуна кирип атабы, кирбей атабы, сүрүштүрөлү. Силер алып неме менен, мен деле, алхамдулилла, мусулман, мен деле ислам жакшы. Жок, майли, куттуктайбыз, ака, эч Анан немеси жок. Мен мына жерде ошентип мен аркасынан салынып неме кылгыла болгону гана, эгер жүдөсөңөр деген сөздү айттым мен, мындай неме неудобный болсо. А так мен, мисалы үчүн, чечип ташта, сен мындай кылып ташта дей элекмин. Бирок аркага салынсын деген сөзүңүздөн кайтасызбы, айтпайсызбы? Эмнеге неме кылса, салына берсин аны мен. Жок, аркага салынсын деген сөзүңүздө дагы деле турасызбы ошондо? Эмнеге турбайм мен? Ошо эмнеге таянып турасыз? Жок, мен, мисалы үчүн, Бирөө сизге көрсөтмө бердиби? Жок, мен кыйналсаңар деп атам мен аны, мисалы үчүн. Районго көрсөтмө берди ошентип. Жок, эч ким мага көргөзмө берген жок. Ал адамдын жеке өзүнүн пикири болот. Анан мына азыр силер айтып атпайсыңарбы, мына жерден өтпө десем, өтпөй. Мисалы үчүн, өтпөй турган жер болсо, мен өтпөйм да. Ал өтө турган эле жерде. Жок, өтө турган жер болсо, мен балама айтса, мен айтам, өтпө дедиби, өтпө деп. Мектепке келет да. Жок, ошону айтып атам. Мектепке деп эле мен жолдон чыга. Жок, мен келбе дей элекмин да мектепке. Мисалы дейм. Жок, мектепке келбе, сен сөздү бурба. Мектепке келбе дей элекмин мен. Келе берсин. Эгер укугуңуз болсо, айтмаксыз да, айта албайсыз да. Укугуңуз болгондо айтмаксыз. Эмнени? Ошентип укугуңуз болсо, сиздин эркиңизди койсо, ошондо эле айтмаксыз да, туурабы? Эмнеге айтышым керек? Эми жол такка салынгыла деп атасыз, ошондо эле айтасыз да эми. Эмнеге айтпай айтышым керек мен? Жолуң аркага сал деп азыр айтам деп. Эмнеге айтышым керек? Ал мен, может, мен өзүм аялым, бала чакам деле оронуптур. Сен каяктан билесиң аны? Жүр анда меникине барып көр. Жок, ал сиздин жеке үй бүлөңүз, жеке үй бүлөңүз да. Анан жеке үй бүлөм менен бу жердин Бирок сиз ошо чогулушту айтыпсыз да. Арка өзүңүз мойнуна алып атпайсызбы? Жок, мен айттым, эгер андай неме кыла турган болсо, аркасына салынып алсын дедим. Болбосо дедим, аккуратный кылып бир кат кылып эле ичине киргизип. Бир кат эмнеге бир кат? Бир кат болсо, моюндарыбыз эле көрүнүп калат да, бир кат. Эмнеге бир кат? Эки кат ички жолу болот, эгин жабат, чачын жабат, ички жолугу. Сыртынан анан экинчиси болот. Сиз бир кат дегениңиз аралар ачылып калат да агай. Ачылбайт, бирдей эле болот. Эми караңыз, сиз жетекчисиз, сиз мыйзамга таянып айтышыңыз керек эле же көрсөтмөгө. Сиз бирок жүдөсө керек, анан ушинтип салынса болот деп атасыз да. Мен сен айтып атпайсың, мыйзам барбы депчи, мыйзам жок ого. Ал салынбасын дегенчи. Салынсын деген ан. Сиздин эркиңизге коюлганбы ошондо? Жок, эркиме коюлган жок. Мен айтып атам ошону. Баягы мындай неме кылбастан бир кат кылып алкаңарга байлап алып. Жок, ошентип сиз айткандай, ошондой аккуратный кылып кийинип алып. Сиз айткандай кылып алса деле бир одоно мыйзам бузуу эмес да. Сабагын жакшы окуса эмне? Одоно мыйзам бузулду, анан мен мындай деген жерим жок да. Сабагын жакшы окуса эле болдубу? Окуса болду. Окуга келип эле ошол биздин неме сабакты жакшы окуп турса эле болду бизге. Ал ороно азыр мына кызарыңыз. Ассаламу алейкум, кандайсыңар? 8 бу эмеспи? Жок. Силер сурадыкпы жана сурадыкпы? Сурадык, э? Жеке оюм айта берсем болот, мисалы. Бирок сиз как мугалим катары, тем более директор катары андай нерсени мындай каалаганыңызды айта бергенге мүмкүнчүлүгүңүз жок да. Жок, мен мисалы үчүн каалаган нерсени айткан жокмун да. Жок, сиз эми өзүңүздүн оюңузду жеке айтып атпайсызбы, мен жеке ойлойм дедиңиз го. Жок, жеке каерде мен жеке ойлойм дедим? Мен жеке пикириңизди, могу жеке пикирим жүдөшөт, ошо аркага салып болот, жеке пикирим эч ким мага айткан жок деп атпайсызбы? Мисалы үчүн мен жеке пикирим деп айта элекмин, мен жеке оюм деп ам айта элекмин. Мен болгону айтып атам, ошолор кыйналып калса, мындай кылып койсо болот деген. Ошо кыйналып калса деген оюңуз да туурабы? Же кат патта жок да. Кыйналбасын деген эле ой. Ал жок, кыйналат деп салынып неме кылганына мен каршы. Кыйналат деп эмнеге антип ойлойсуз? Жок, ал мен өзүмдүн оюм, жеке оюм. Мисалы үчүн сен деле ойлошуң мүмкүн, эмнеге мына биз суранып атканыбыз ошо жеке оюңуз менен иш алып барбаңыз деп атабыз да. Мен алып барган жокмун, мен болгону айттым мен аны. Мен же болбосо айтып, же муну чеч, же муну мындай кыл дей элекмин. Же мен укугум. Эми аркага салынгыла деген сөз айтылбайбы, айтылбайбы мындан кийин? Айтылбайт, ал эмне, кааласа өздөрү билсин, кааласа 3-тө 4-тө жолук салынып келсин. Мисалы көп мугалимдерчи көп кыз орон алат деп коркушат экен, сиздин мектеп көп кыз орон алат деп коркушат экен да. Оронгондор көбөйүп кетет деп коркушат экен да. Эми ал заман талабы ошондой болот. Ошондо заман талабы кандай болуп атат ошондо? Көбөйбөш керек болуп атабы? Көбөйткүлөр азыр мындай болуп атат эми, баарыбыз эле алхамдулилла мусулманбыз, баарыбыз 5 убакыт намаз окуп атабыз. Эми ал оронсун деп неме кылып атат, кээ биркилер өзүнүн билгенин кылып атат, оронбосун деп атат. Эми ар ким өзүнүн мектепте кыздардын баары оронуп алса, бир билим берүүгө, билим алууга зыян тийбейт, тийбейби? Тийбейт. Тийбейт эч кандай. Демек, мындан чочулаштын деле кереги жок экен да. Эми аны кандай, эми ар ким ар кандай ойлошу мүмкүн. Менин оюмча, жетекчилерге көбүнчө райондо же тияк бияктан көрсөтмөлөр келсе керек да. Жок, андай көрсөтмө. Демек, жетекчи катары өзүңүз гана чече аласыз. Мен өзүм гана чечем. Эжекелерге эскертүү берип койсо. Баягы айтат го, ар бир үй бүлөнүн немесин өзү үй бүлө чечет го. Ошондой. Мугалимдерге эскертүү бересиз, э? Мен эскертүү берем. Мейли, мейли. Сиз да кармап ойлондуңуз. Мен айтам. Мейли. Саламат боласыңар. Мейли. Биз менен наоборот тыгыз байланыш кылган. Эми байланыш болуп атат, пока түшүмдүү эле болуп атат пока. Мисалы үчүн, силер кимсиңер деп неме кылбадыңыз. Менде андай неме жок, андай жок. Мен деле, мисалы үчүн, алхамдулилла, биз деле мусулманбыз. Мен деле балдарым, кыздарым намаз окуйт, Аллага шүгүр. Аллага. Ар ким өзүнүн кулчулугун ар ким өзү кылат. Ар ким өзүнүн окуган намазына өзү жооп берет, кийингенине дагы өзү жооп берет, жүрүм турумуна дагы, тазалыгына дагы ар ким өзү жооп берет. Аны мен, мисалы үчүн, мен мынандай кылып туруп, мен, мисалы үчүн, бирөөнүн күнөөсүнө калгым келбейт. Эми бирөө жаман окуса, ага сиз замечание айта бересиз. Айта берем. Бирок дин, мусулманчылыгына замечание айтылбайт да. Жок, ал мындай да, мен деле, мисалы үчүн, күнөөгө баткым келбейт. Болду, агай, мейли, мейли, сиз да кармайсыз, мейли, агай. Так, кеттик жана эки эжекеге. Так, ушул мектеп экен, Гайдар мектеби, Сузак району, Благовещенка. Ошо, машалла, бул мектепте оронгусу келген кыздар көп экен. Гайдар дейт мектеп, мынакей, почти жазган. Мынуну көрдүңбү? Неме, ыйман, адеп жана маданият көн өрбөс рух азыгы дейт. Мамыр эженин өзүнө эле кире берели. Кирбейт. Бияка кирбеш керек аны. Жакшы эже. Не снимайте, не снимайте. Ооба. Вы не имеете права снимать. Эже, мен жооп берем агачы. Булардын ким киргизип? Жооп берем. Я не буду отвечать, не снимайте. Ооба, эже, Мамур эжеке деди. Мен Мамур Ооба, эжеке. ошо. Но я не буду снимать. Неме? Не снимайте меня. Неме деди, жанагы сабакта жоолукчан кыздарга жолуңарды чечип келгиле деп айтты деп сизди айтышты да. Чечкиле деген жокпуз. Мына оронгон эжеке, мына да оронгон да, мына эжеке. Ушундай оронгон деп. Ошондо Не сиз снимайте уруксат меня. Я уруксат не буду эмеспи? говорить. Не снимайте. Я имею право не говорить. Я имею право не говорить или не имею? Имеете право. Ошондо жоолук менен келсе болобу? Болот, а? Сүйлөштүк директор менен, сүйлөштүк. Жарым саат сүйлөштүк директор менен, Я жарым саат. имею право не говорить. А вы имеете право говорить, что жоолуктарын чечип келгиле, аркага байлап келгиле? Чечпеген жок, мындай. Аркага. Ошонун айтканы эмне негиз бар, мисалы үчүн? Эмне, бир жерде жазылганбы ошо аркага байласын деп? Бир жерде жазылганбы ошондой? Жок, бизде мектепте биз тартип бар, но мугалимдерди. Ошо тартип тааныштыра аласызбы? Өзү чогулушта айтты да экен. Жок, эгер кагазда тааныштыра албасаңыз, демек сиздердин жеке пикириңер болуп калат да анда. Жеке пикир эмес, бизде талап бар, талап. Кагаз жүзүндөбү? Чогулушта айтты. Талап ким? Вот, я больше не буду говорить. Талап ким? Районодонбу? Биздин мектепте. Ким талап? Үйүңүздөн бирөө талап кылып атабы же? Я больше не буду говорить. Я имею право говорить, не говорить. Не будете говорить, анда прокурордун астында чакырабыз, ошол жерде сүйлөп бересиз. Мен окуучу менен беттештирип берем анда. Ошол жерде эле айтканыңыз жакшы да. Значит, мени окуучуларым мага жалып жаздыбы? Ооба, жок. Кайсы окуучулар билбейм, мен көчөдө оронгон кыздардын бүт эле сурап аттык. Сизди айтышты, анан Сайыр эжекени айтышты. Жоолук менен келбегиле деп. Мен ооба, кечээ мен кыздарым, мен 9-Д класс, төрт кызым оронгон. Ооба. Ошолорго кирип айтылды. Ооба, ошо. Ушундай болуп, ашыкча блестящие неме, вот эти побрякушки, чтобы не носили. Аркага байласын деп айтыптырсыз да. Ошону айтууга эмне негиз болду да, чтобы вас оправдать? Талап болуп атат мектепте. Ошо талапты сиз да көрсөтүп бере аласызбы? 12 талап. Кимдин? Директордун да. Директор болсо, мен эч кимге сиз баарына сиз күнөөлүү экенсиз, жок, мен эч кимге айткан эмесмин деп атат. Өзүм деле Айткан эмесмин деп атат. Айткан эмесмин, эч кимге. Эч кимге айткан эмесмин. Мындан кийин айтпайм деди. Айтпайм эч кимге. Тогуз наш булар снимать. Демек, жетекчи сизге эртең айтпаса, сиз эртең айтпайсыз, А болду, айтпайт. Директор айтпайм деди. Жетекчи айтпаса, айтпайт бул дагы. Болду. Болду. А, болду анда. Биз чечип алдык, да? Ооба, чечилди. Анан биз немеге чыга албайбыз. Лишний раз светиться где-то. Эгер сиз мисалы үчүн Мен кызым чалып атат. Мен кызыма жооп берем. Салам алейкум. Алейкум. Бул сен жер тарткан өзү немен барбы? Бар экен. Вы с какой Бул мамлекеттик мекеме. Мамлекеттик мекемелер ачык болот да, түшүндүңүзбү? Коомдук жерлер ачык. Силер кайсы организация? Мен адвокат, укук коргоочу. Аны тартып, а мындай келип эле ошону сураштырып неме көрсө болбойбу? Ошо жыйынтык чыкпагандан былтыр да болгон, агай. Тура туруңуз. Былтыр да болгон, агай. Өзүңөрдүн документиңер барбы? Былтыр да болгон, бул чечилбеген үчүн келип атабыз да. Былтыр да болгон, ызы чуу болгон, былтыр да кайрылышкан, өткөндө да кайрылышты, өткөн чогулушта айтыптыр. Директордон жалынса, агай, коюң, аркага байланбайт десе да, эч нерсени билбейм, жакпаса, башка жака окугула дептир директор. Түшүнүп атасызбы? Эми элестетсеңиз, сиздин кызыңызга бирөөлөр ошондой талап кылса. Келген, мисалы үчүн, силерде мечит бар, мечиттин өзүнүн караштуу мисалы немеси бар туурабы? Мисалы үчүн, мага окшоп эле мечитке кирген дагы болбойт же ичип алып кирген болбойт. Ошол мектептин дагы өзүнүн тартиби. Ошо тартибин көрсөтүп бере албайт атпайбы? Көрсөтүп бере албайт. Тартибин көрсөтүңүз десек, кана. Өзү документиңер бар, силер текшерип. Бар. Силер анда ошо неме кылып туруп, тартипти. Жок, мен адвокат, укук коргоочу, укук коргоочу, адвокат. НПО, неправительственная организация или нет? Ооба, адвокаттардын баары неме. Правительственная, да? Ооба, мамлекетке баш ийбейт. Силер ошо, кто вас финансирует? Каерден келдиңер, ким жөнөттү, ким ишине келди? Өзүмдүн жеке вужданым менен келдим, вужданым менен, түшүндүңүзбү? Ошо кыздардын жолу жөндөбү? Ооба. Кто вас финансирует? Кто за вами стоит? Салынсын деп келген, салынбасын деп келдиңерби? Жок, биз мугалимдер мыйзам менен иш кылсын деп келип атабыз, мыйзам менен. Жок, жерге ким аккредитация болгон? Я вот, я тоже имею право. Ооба, окуучулардын укуктары бузулуп атыптыр, ошол биз окуучулардын укуктарын коргогону келдик да. Жок, силер анын, силерге ким ошондой право берди? Право мыйзамда бар же, право берген. Кайсы мыйзамда бар экен? Сизге надо айта алам берем. Жок, мен мага не это, но все равно Сизге надо? Бизге келгенде акыңар болуш керек да. Бар эже, акыбыз бар. Мыйзам Ооба. болуш керек да, Бар. бир Бар эже, бар эже, мен адвокатмын, укук коргоочумун. Биз аны эч ким турган жок. Представьте. Кубанычбек Бакиров. Давайте. Немелерди көрсөттү. Давайте. Сиз маселени Пожалуйста. Укук коргоочу Кубанычбек Бакиров Гайдар мектебинде окуучуларга жолугун чечкиле деген директордон, сизден, Мамур эжекеден, анан Сайыр эжекеден замечание болуп атыптыр, ошол боюнча келдик. Сиз представьтесь. Казбеков Алинур. Активист. Полностью. Активист Казбеков Алинур Каныбекович. Какой активист, какой организация? Хороший активист, хороший. Нет, добрый, организацию порядочный. свою назовите. Правозащитная организация. Как? Правозащитная организация. Правозащитная. Кеңеш называется. Как? Кеңеш. Кеңеш вас. Вы тоже там? О, активист. В Джалалабаде есть офис? Жалал-Абадта да, именно Жалал-Абадта. НПО. Вас финансирует Запад, да? Запад наоборот каршы го. Или арабские страны вас финансируют? Никто не финансирует. Кто вас финансирует? Кто вас финансирует? Вуждан менен келдик, вуждан. Хорошо. Кайгына. А? Вуждан дин үчүн, дин үчүн, адам укугу үчүн, адам укугу үчүн, дин үчүн. Сайзун убагында окуган бала экенсиң. Ошондо кандай формада жүргөнсүңөр? Мен сайжуну сүйлөп атам, азыркы күндө мыйзамды сүйлөп атам. Мыйзамды сүйлөп атасыз. Директор айтып атат. Мыйзам ал. Сиз Силер сиздер мыйзам деп мени талап кылган болсоңуздар, мыйзам жөнүндө Элдин башына эле берет азыр. А биз Ким? ошол Ким? мыйзамдын негизинде Ушул журналисттер. силерге жооп беребиз. Биз болгону мугалимдер айтабыз, окуучулардын укугун тебелебей келе атабыз. Түшүнүп атасызбы? Директор айтты, болду, мен айтпайм деди экинчи. Эжекелерге да айтпайм деди эртеңден баштап. Директор эмне деп айткан? Еще раз представьте, что-то запись плохая. Адвокат, укук коргоочу Кубанычбек Бакиров. Все знают, люди в курсе. Кубанычбек Бакировдун кара документиңиз. Активист. Жок, активист кана жөн озеке айтып койсоңор, Кубанычбек. Вот озеке айттым, агай, ушуга ыраазы болуп туруңуз сен. Ыраазы болуп туруңуз сен мага, ушуга. Мен сизди чакырбай атам бир жергечи, кабинетке чакырбай атам. Мен өзүм келдим коомдук жайга. Жок, азыр силер көрсөтпөйсүңөр, биз мындай адамбыз, мына мен Кубанычбек. Агай, сиз менен сүйлөшөлү анда. Келиң, мен паспортумду көрсөтөйүн, сүйлөшөлү. Жоолук боюнча кандай пикириңиз, келиңизчи, сүйлөшөлү. Каршымын. Каршысызбы? Ооба. Сиз кайсынан сабак бересиз? Математикадан сабак берем. А эмнеге таянып каршы болуп атасыз? Бир мыйзам барбы же эмне бар? Мыйзамда жок эле, мыйзамды эл чет жактан алып алып эле оронуп атышат. Жеке өзүңүзгө жакпаган үчүн каршысызбы? Ооба, өзүмө жакпайт. Бирок сиз мугалимсиз да, мыйзам менен иштешиңиз керек да. Иштеген. Мыйзамда антип жолук салынсын деп мыйзам чыгарып берилет. Атайын чыгарып бербейт, агай. Болуптур да анан. Жок, мындай да. Сиз педагогсузбу, мыйзамдарды билесизби? Сизге туфли кийсе болот, кроссовка кийсе болот деген мыйзам чыгарып берген. Барбы? Шым кийсин деген деле мыйзам жок азыр. Эмне, юбка кийсин дейм. А көрдүңүзбү? Өзүңүз сөзүңүзгө өзүңүз каршы чыгып атасыз. Юбка кийсин деп чыгарып берип атат. Көрдүңүзбү? Неписанные законы, этикет деген. Ошондо хиджаб менен келбеш керекпи? Жок, сиздер Келбеш керекпи? Жок, биз келбесин деген жокпуз. Мен соцпедагог. Анда эмнеге окуучуларга айтып атасыздар? Көчөгө чыкса, оронот. Ушинтип келсин деп айтууга эмне негиз бар? Жок, эми ар бир нерсенин өзүнүн. Немеси бар. Жок, сиз азыр философияны айтып атасыз, ар бир нерсени деп. Эжекебиз умрага барган. Көрсөт, жок, мен ал өзүнө кабыл кылсын. Бир биз кагаз көрсөтүп бериңиздер деп атабыз, аркага байласын деп. Кагаз көрсөтүп беребиз. Аны эмне, жеке Ал каерде мыйзам бар? Жеке пикириңер эмес. Школьный форма, классический форма деп чыкты го мыйзам. Ошону аркага байласын деп. Ошо мыйзам. Аркага байласын деп каерде жазылган? Кайсы жерде жазылган эмес, биз өзүбүздүн талаптуу мыйзамды кабыл неме кылып атабыз. Бир эмне, башка мамлекетпи? Башка мамлекет эмес, жазды го. Ким? Президентибиз. Силер билип билбей эле ушак менен иш кыласыңар кандай? Ушак эмес, таап берейлиби? Сайттан таап берели. Аркага байлансын дегенди таап бергиле. Аркага байлансын дебеди, школьный форма. Директор айтып атат, аркага байлансын деп айткан акым жок деп Вот атат. это разрешается татуировка? Акым жок деди. Акым жок деди. Мен просто жеке оюм эле айттым деди. Акым жок деди. Видеодо бар. Татуировка не разрешается по исламу. Видеодо бар. Акым жок болгон, жеке оюмду айттым, жүдөп кетет деп ойлодум деп атат. Татуаж снимите вот это. Эми вообще жолукту алып салбаңыздар. Видео бар, видео бар. Байлап алгыла. Кааласаң мойло коем. Ошентип айткан акысы жок. Силер азыр ар ким келип Азыр мектепте оронгон эле жаштагы форма кийген го. Сиз тарыхты айтпаңыз. Кандай болгон эмеспи? Жок, сиз мыйзамды айтың, мыйзамды. Биз мыйзамды сиздерден талап Демек, сиз деле окуучуларга ошентип айтасызбы? Мыйзам жок. Талап кыласызбы дагы деле? Талап кыласызбы? Форма деп талап кылабыз. Да. Вот это вот, это не Ар кимге келип алып эле телефонду кармай берсе, ошондо баары Или вот это берите. Телефонду кармап, ар ким ар нерсени чыгара берет, ошон үчүн жок Кыргызстанда тартип. Ушуга окшогондорго мыйзам чыгарыш керек. Так, Сайра жагат экен. Мыйзамды ушуларга чыгарыш керек. Интернетке чыгарыңыз, сөзсүз. Мен чыгарбайм, мен это вам нужно суета. Вам за это вам платят, что вы там натворили делов. Ассаламу алейкум, кандайсыңар? Сколько вы там хаоса устроили. Вам за это платят. Свободный эмес берчи, помещение эмес. Сабак берди, чыккыла. Сабак жок эмес. Сабакты сөз кылган жокмун сиз. Биз класс менен сүйлөшөм мен, чык. Сабак эч кандай. Мен сүйлөшөм, чык. Эмне коркуп атасыз биринчи? Коркпойм, мен эч кимден коркпойм, чык. Неге бул мектепте жолго каршы болосуңар? Эч ким каршы болгон жок, бас чыгып кет. Директор каршы эмес деп атат, эмнеге эжекелер каршы? Бас чыгып кет деп атам, эч ким каршы болгон жок жолука. Чыгып кет деп атам, мен сүйлөшөм Сабак булар сөз менен. кылган жокмун дейм. Чыгып кет. Педагогдор эмнеси ушу болосуңар? Чыгып кет. Педагогсуңарбы или кимсиңер? Отурасың, жол. До свидания. Лучше нас не показывайте нигде. Свидание прокуратурада болот, прокуратурада. Не, лучше не надо. Лучше не надо. Каршымын деп айттыңыз, талап кылам Я дедиңиз. каршы эмесмин. У нас просто талап. Аркага байлансын. Участковый чакыргыла, чакыргыла, акыңар бар. Сайрежа кайда турат, Сайрежа? Директор. Мектепте телефон кармаганга болбойт бизде. Сайрежа кайда турат, Сайрежа? Директорге жооп болсун, жооп берген директор. Сайрежеке кайда турат, Сайрежеке? Орус тилинен берген Сайрежеке. Жок. Орус тилинен берген Сайрежеке кайда турат? Сайрежеке кайда турат, орус тилинен берген? Эмне айтасың, директорге жолукту, анан директор. Директор сырттан сүйлөштүк, директор сырттан сүйлөштүк. Аркага байлап ал деп айткан акым жок деп айтты. Неме? Каерде турбайсыз? Сиздер бул жер мектеп, общественный жер. Кечке чыгып Общественный жер, өзүңүз. Сайрежекени чыгарып бере аласыңарбы? Эми биз азыр каерде экенин табышыбыз керек, эч ким Жолук болсуңар анан. Видео бар, видео көрсөтөйүн, видеосу бар. Видеосу бар, директор сүйлөдү, видеого жарым саат сүйлөдү. Эми Эчти. буларды эшикке чыгарбаң, кирип мынакей раз телефон тарттан туп. Кетпейсиз, кызат болбоң. Ар кимдин. Болсо жүрүң, милиция чогулар, али кетип жүрүңүз. Канчадан Чакырыңыз. деп эле. Қыздар, Директор келет. Қыздар, жол салынган акча барбы? Жол салынган акча барбы? Телефонго тартат. Акча барбы, жокпу? Эми ал уставда жазылган болсо, кандай болсо да. Мектептин требованиясы боюнча жол салганга жок. Жок. Бирок көрсөтүп бере албайсыз да. Ата энеси силерден окшогонго аз. Жол салганда салына эле келет. Бирок антпегиле деп айтып атыптыр да. Айтып атат, силер ар ким айтты деп келбегиле. Мойнуна алып атышат. Факты менен алып. Мына факты. Каршысызбы? Каршымын. Ана факты. Эми ар ким өзүнүн ою бар да, ар ким өзүнүн Оюн, о, чабардан наракта айтат. Кыргызстандын граждандары. Оюн ошол жакта айтат. Эмне үчүн бир 10 жашар кыз? Агай, мыйзам боюнча тыюу салынбайт да. Мыйзам боюнча. Мыйзамда салынсын, салынбасын деген азыр. Өзүнүн эркине койгон да, агай. Өзүнүн эркине койгон. Өзүнүн эркине койгон. Мектеп Эми сиз чоң эле адамдарсыңар, түшүнөсүңөр. Эми окуучулардын көзүнчө мындай культурный эле, маданияттуу кирип алып сүйлөшөсүздөр. Директор келет азыр. Жок, өздөрү. Эми баардыгы Биз кирдик, мугалимдерге кирип жакшы. Биз бири бирибизди жөнөттүк. Бул мени жөнөттү, мен муну жөнөттүм, бири бирибизди жөнөттүк. Экөөбүз. Максатыңар эмне? Максатыбыз адамдардын укугу, укук. Тебеленип калыппы? Эң маданияттуу өзү сиздер болушуңуз керек да, чындап. Саяк, силерди ким каржылайт? Биз кирдик. Биз үчүн мугалимдер кылып атышат. Кирсек, алар өздөрү кичине бакырып. Ар кимди күнөөлөбөй беле, андай болбойт. Иштейбиз, иштейбиз, айлыгыбыз бар, иштейбиз. Айлыгыбыз бар, өзүбүздүн ишибиз бар. Мамлекеттик Азыр анда эмне суранасыңар? Чогулуш кылып берет, эме берет, ошондо. Мамлекет силерди мынтип жөнөтпөйт. Силерди кайсы бир Мамлекет жөнөтпөй эле койсун бизге. бир уюмдун эмеси менен келесиңер. Э, сүйлөштүрүп коюңузчу, милиция участковый менен ким чалып атат? Силер каржыланып келип атасыңар кайсы бир уюмдун эмесине. Биз коркобуз, балким бомбаңар бар, ким билет. Бомба? Кандай бомба? Маркасын билесизби? Бомбанын маркасын билесизби? Балким, бомба. Билбейм да, бомбанын маркасын билбейм. Бомба эмне? Билим беришти, билем мен. Эмне, сакалчандар бомба жардырабы экен? Каяк каржылап жөнөттү силерди? Кайсы уюм жөнөттү? Ой, эч ким. Мамлекет жөнөтпөйт силерди. Сөздү нары бери бура бербеңиздер андай кылып. Бомба бар, коркобуз деп атпайсызбы? Эми ар ким кире бербейт да буяка. Ошондо силер бул окуучулардын мээсин бурмалайт экенсиңер да. Тарбия. Бурмалайт экенсиңер да, бомба жөнүндө сүйлөйсүңөр бул жерде. Мен сизге Көзүнчө тартканга акыңыздар жокпу? Ар бир нерсенин өзүнүн чеги бар. Мен жооп берем. Ушунча окуучу турат. Тартканыма жооп берем, тартканыма жооп берем. Э, неме, милиция менен сүйлөштүрүп кое бербейсизби? Болсо милиция менен сүйлөштүрүп койсун. Чоң эле киши экенсиңер, каерден бүткөнсүңөр? Бизден чоңдор деле. Жок, нет, азыр телефонду именно кармап, суратка тартканга запрещен койгон. Мен күлбөй эле коеюн. Неме, милицияңыз менен сүйлөштүрүп коесузбу? Келе экен же бар? Милиция менен сиз сүйлөштүрүп, телефон. Барайлыбы же? Келет азыр. Биз келишин күтпөйбүз. Ана мугалимдердин деңгээлин көрдүңөр. Мугалимдердин деңгээли ушундай, мыйзам, этиканы вообще сүйлөшпөйт, каршымын деп ачык эле айтышат. Жетекчиси корккон үчүн сүйлөп коет. Жетекчиси анда жок, мен каршы эмесмин депчи. Аркага байлагыла деп айтышпадыбы чогулуштарда? Мындай кылып, бияка неме кылгыла деп айтып атышат. Аркага байлагыла деп, э? Байлагың келеби? Байлагың келеби же жөн эле ошол бойдон жүргүң келеби? Ушундай эле жүргүм келет. Аркага байлагыла деп ким айтып атат? Ким? Ким айтып? Кайсы эжеке директор? Амур эжекеби, Сайра эжекеби? Биздин руководитель сразу айтты да, полный хиджаб кийгендергечи, монтип аркаңарга класста ошентип болгула деп, эшикке чыкканда монтип жеңил монтип болгула деп. Класс жетекчи, э? Болду, болду. Зарипа эжеке. Зарипа эжеке. Фамилиясын билбейсиңби? Зарипа Жүсүпбековна баары эле айтып турду, э. Так, А П Гайдар, номер 22 атындагы жалпы билим берүү орто мектеби дейт. Ким айтып атат? Ким айтып атат? Директор айтат. Директор менен аркага салгыла жолук деп атабы, э? Биз директор менен сүйлөштүк, артип айтпайт эми мындан кийин, э. Айтпайт, салып жүрө бересиң. Салып жүрө бергиле, э. Ассалам алейкум. Ооба, эме, чоң класстарга эмес, азыр эми нападение кичинекейлерге болуп атат. Кичинекей класстарды жоолугун чечип отур деп. Өткөндө жоолуктарын чечип коюп, ичинде чепчиги менен отурушкан экен кичинекей класстар. Мугалимдер ошенткен экен. Алло. Алло. Саламатсызбы, агай? Саламатчылык. Неме, бул мектепте жаш кыздарыбызга жоолуктарын чечтирип атыптыр да эжекелериңиз, ошону кантип чечсек болот, сизге учурайлыбы? Жок, аны мен жоолуктарды чечкиле деген жокмун. Мен ушул ошол маселени токтоткула деп неме кылдым. Башталгыч класстар, жаш мындай кичинекей класстагы кыздарыбызга эжекелер чечтирип атыптыр. Чоң кыздарга тийбей калышыптыр, бирок жаш кыздарга, ошондой жаш кыздарга неме кылып атышыптыр да, ошону кантсек болот? Аны мен өзүм неме, задание берем, эч мен кыжалат болбом. Бүгүн, э? Ооба. Макул, агай, рахмат. Саламатсыздарбы, урматтуу мугалимдер, башталгыч класстын эжекелери! Ушул жаш кыздарга тийбегиле, баягы форма боюнчачы, баш кийим, жылаң баш бол, мындай бол деп башталгыч класска вообще тийбегиле. Азыр уже дагы башталды ошо баш кийим боюнчачы, мага чалуулар. Ошон үчүн тийбей тургула эми азыр. Ушуну айтпагыла, дагы башка кылгыла. Только баягы ичинен кийгенин аппак кылсын, кара, кызыл, сары кылып, ичинен неме, цветной болбосун. Ошону эле айтып койгула, болду, башка немени айтпайбын. Ассалому алейкум. Эме, азыр ошо пятница күндөн бери эме экен го, билбейм эми, понедельник күнү билинет да. Пятница күнү барып эме кылышты. Жок, эч ким эме кылбаптыр. Ошо голосовой жөнөтүпсүз го, ошондон кийин мага сразу келди: «Окуучуларды тийбегиле, жоолугун чечтебегиле», — деп голос жөнөттү, директор айткан экен. Эми понедельник күнү көрөлүкчү, понедельник, вторник күндөрү кандай болот экен. Анан ошонун немесин айтып коем сизге.